Ассалому алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, туугандар! Бүгүн 26 6 ай 2022 жыл, Москва убактысы боюнча кечки саат, туугандар, 18:40 өткөн кези. Урматтуу көрүүчүлөр, көңүл буруңуздар, кезектеги автоунаа Hyundai Porter, 2008 жылкы, 2.5 механика. Көрүп турасыздар, кузов боюнча Яндекс Го учурда иштеп жүрөт жана сууда иштейм дейт. Мына, холодильниги менен, туугандар, рабочий состоянияда экен холодильниги. Машиненин, Портердин состояниясы дагы өтө жакшы экен. Өзүңүздөр көрүп тургандай, апапакай, өтө сонун экен. Жасай турган эч жери жок экен, документ жагы таза экен. Аласыздар, сразу ишке чыгып кете бересиздер, туугандар. Мына, көрдүңүздөр, Яндекс Доставкага наклейкасы менен даяр, бренди менен даяр. Өзүнүн келинчегинин атында экен. Сразу учеттон чыгарып аласыздар. БТОда, рамада вин код номер дагы көрүнөт экен. БТОдагы ГАИнин оформить этип өткөзүп алганбыз дейт. Эми баасы боюнча мен сиздерге айтып коеюн, сиздер машинени бир сыйра көрөсүздөр дагы, анан көңүлүңүздөргө туура келсе, по факту келип сооданы кыла бересиздер. 450 000 плюс, жакшы торг болот. Мотор жагын бир сыйра көрдүм, полный пол оборотто от алат экен мотор жагы. Подкрыльниктер бар, билесиздер, могу жерде вин код болот. Так, тетигинде көрүнүп турат мага. Сиздерге көрүнөбү, көрүнбөйбү? Оформить эткенде крылону чечкен экен. Эгер сиздер да оформить этип алабыз десеңиздер, крылону чечип, вин код боюнча оформить этип аласыздар. Так, будка боюнча көрдүңүздөр, таза бар жогу. Арт жагы боюнча дагы, будканын ичи дагы таза. Бир сыйра дагы жууп алсаңыздар болот, мондай аз маз карайып кеткен, көрүп турасыздар. Так, арт жагы боюнча брызговиктер ордунда, задний фонарлар дагы ордунда, жылтырап, сонун жасап айдаптыр машинени. Молодец. Бирок эми ички салону боюнча бир сыйра көрсөтүп коеюн сиздерге. Так, холодильниктин проводкалары, шланглары бул жагынан бүт кетиптир. Коробка, мотор жагында май кеткен жерлери жок. Ички салону боюнча бул жерде электропакети бар, противотуманкасы. Так, кошумча бул жерде Старекстин мафонун койдуруптур, көрдүңүздөр. Мыногу турган бул холодильниктин эмеси экен, джойстик экен мындай айтканда. Моторун бир сыйра от алдырып көрөйүн сиздерге. Мына, пол оборотто от алат, карап туруңуздар. Ключ менен машинени карап туруңуздар. Азыр свеча накала өчтү, көрдүңүздөрбү? Пол оборот. Кайра өчүрөбүз, свеча накал өчөт, өчтү, карап туруңуздар. Мынакей, вообще сонун экен. Мотордун үнүн уктуңуздар. Так, мындай эле баягындай чирип кеткен жерлери жок, туугандар. Мына, байкадыңыздарбы, анча деле чириген жерлери жок. Эшикке мондай антикор берилиптир. Демек, баягы под Москвада иштеп жүргөн портерлерден окшойт. Мына, ички салон боюнча дагы көрдүңүздөр. Баасы боюнча айтылды, 450 000 плюс торг болот. Документи таза, кааласаңыздар, оформить этип аласыздар сразу. Мына ушундай, туугандар. Бизден ыраазы болосуздар. Кийинки видеого чейин, туугандар.